жалпы көрүүчүлөргө салам айтабыз, урматтуу көрүүчүбүз, кезектеги маегибиз жарык көргөн. Турат, буюрса, жалпыңыздарга жагымдуу көрүү каалайбыз. Бүгүн дагы буюрса, көк бөрүнүн мыктысы, бир мыкты спортчу менен маектешкен турабыз. Бул ынтымактын эң мыкты күлүгү, кыйыны, дагы бир ынтымактын көзгө басар уулу Майрамбек менен бүгүн маек болгон турат. Денсаулык жакшы. Жакшы. Аман эсенсиңер. Жакшы. Көргөнүңө кубанычтам. Бүгүнкү маекке макул болгонуңарга рахмат. Мындан бир канча убакыттан бери чалышып жүрөбүз, байланышып жүрөбүз. Ушул күнкүгө туш болуп тур. Эң башкысы жакшы маек тартпайлы көрүүчүлөргө. Кандай дейсиңер? Кайсы аракет кылабыз? Мен Рысбеков Майрамбек. 1994-жылы чыккам мен. Талас облусуна караштуу Талас району, Чатпазар айылынан алам. 94-жылы чыккам. Үй бүлөдө эки бир тууганмын. Менин улуу агам бар. Анан үйдүн кичүүсүмүн. Ата энем колундамын. Бойдоксуңар? Жок, үйлөнгөм. Бир кыз, бир уулум бар. Сонун. Байкеңер да улакчубу? Жок, байкем, атам улакка кызыкпайт эле. Байкем менен бираз кызыгат, анан атам такыр ат минбейт. Анан ошо мен кичинекейимде ошо аяш атамдар тоого чыкчу же ушундай жайлоолорго ошол жактан көк көрүүгө кызыгып анан ошол кишилердин салымы чоң да эми ошондон кийин улакка кызыгып кеттим. Жалпы таш көмүр шаарынын тургундарына салам айтабыз. Сиздер үчүн сонун жаңылыгыбыз бар, буюрса мына ошол жаңылыкты сиздерге жеткизели деп буюрса келип калдык. Төрт тарабы тоо, жанында суу. Өлкөбүздөгү эң кооз шаарлардын бири таш көмүргө Сайма телекомдун зымдуу интернетин айтып берейин. Сыналгыдан эмне көрөрүңүздү билбей кыйналдыңыз да, дароо Сайма телекомго кошулуңуз. 200-дөн ашуун телеканалды көрүңүз. Секундасына 100 мегабитке чейинки чексиз интернетти колдонуңуз жана акыркы үлгүдөгү интерактивдүү теле көрсөтүүлөр бар, ошондой эле. Кинонун мыктысын жана жаңысын сиз Үй кинотеатры Старт О-кинодон көрө аласыз жана ошондой эле телеканалдарды онлайн башкарса болот жана YouTube'ду телевизордон көрө аласыз. Урматтуу таш көмүр шаарынын тургундары, Сайма телекомдун зымдуу интернети бул бир гана капчыкка гана ыңгайлуу гана эмес, сиздерди дүйнөгө дагы саякаттатат. Азыркы учурда 9 майда боло турган кезектеги турнирге, мелдешке, оюнга даярдануу кызуу жүрүп аткан учур экен. Жалпы командаңар менен буюрса бир сыйра көрүп учурашпам. Атмосфера сонун экен да. Мындай карап көрүп, мындай ушундай сборго келгенде, чогулганы келгенде бул ошол эле учурда эс алууга окшойт да эми. Мен балдарга кандай айтсам, ат эмип тренировка кылганыбыз болбосо, балдар менен эс алгандай эле болосуң. Чогулуу бар. 11-лерде келип ат эмебиз. Ошол аттар эмип келгенден кийин эми тердесе тазалайбыз. Ушул жерде сарайда болобуз. Анан аттарды жайгарып, тазалап коюп, анан үйгө кетебиз. Анан калганын өзү саяп керип, өзү мында ат баккан балдар бар. Ошолор аттарды жем чөбүн, суусун ошолор берип карайт. Биз эмип келебиз, тердесе тазалайбыз аттарды. Болду, андан кийин үйгө кетип калабыз. Үйгө барып топ коробуз, же зал коробуз. Ошо үйдө эле болобуз. Майрамбек, биринчи оюнга чыккан күнүңөрдү айтып берилечи. Чоң оюнгабы же? Ооба, биринчи атка отуруп мындай улак тартып чоң оюнбу, кичинекей оюнбу, канча жашыңарда? 6-классымда болчу. 6-класс? Айылда улакка ага чейин жөө барып көрүпчүчүмүн. Анан ошо аяш атам кичинекей баласың, кулап каласың десе болбой. Илип атып ошо биринчи 6-классымда барып көргөм да ат менен атим баргам өз алдынча. Ошо 6-классымда болчу. Бирок кирген эмессиңер топко. Жанында эле жүрчүкмүн, анда кичинекей балдар сыяктуу болуп эле жанында чаап жүргөн, ошол улак албасаң да ошолордун жанында жүргөн кызык болчу. Алгачкы оюнга кирген күн? Алгачкы айылда байкелерге кошулуп кошулуп алган күндөр болчу эми, бала жетпей атканда эми 7-классымдагы дейм ошол эсимде. Ат менен барып бир байкебиз бар болчу, ошол алып алган командасына. Ошого эми бир эки жолу эңип берген болушум керек. Ошондо кызыгып, ошол ойдон кызыгып кеткенмин. 8-10-класстарда айыл жергесинде ойноп жүрдүк. 9-10-класста айылдын командасына кошулуп
мындай айыл айыл тойлорго чыгып жүрдүк. Ошо тояштарды чапбы? Айылдын атынан эми айылда аскал бар. Бир айылдын атынан, Чатпазар айылдын атынан чыгып жүрдүк. Биринчи байга айыл ичиндеги чапкан өзүңөрдүн эсиңерде калган биринчи байге бир айыл болуп келип ушу конзоттон бир торпо утуп алганбыз. Экинчи ушундай алып ошону мага айылда байкелер мага беришкен. Ушу байгени ырындап сен ал деп ошол эсимде. Эмоциялар сонун болгон анда. Ушу байгени сен ал бизге өзүңдүн көңүлүңөн чыгарып берип кой, сууп ичкенге деп ушинтип коюшкан да агалар. Ошондо ошол торпокту биринчи жолу үйгө жетелеп баргам. Ата энеңер эмне дейт? Жакшы эле кабыл алат да, мындай жер сонун эле болот. Ооба. Үйдүн күчүсү болот саңар, көкүрөк күчүрөк деп ушинтип мындай айтышат го, үйдүн күчүсү бул дайыма эркеде, дайыма баягы орусча айтканда центр внимания, дайыма силерде да. Анан ошол үйдүн күчүсү эле ушинтип чыгып эле торпо алып келет үйгө. Бул деген сонун да. Ооба. Сүйүнгөн эми баардык үйдөгүлөр ма. Ал негизинде каршы болгон учур болгонбу? Уберге каршы болушкан башында. Тартпай эле койду, ал качып барып кулап эми сатесени алып калып больницага жатып калып ушундай убактар болгон. Апам көп эле жүрдү, чаппай эле кой. Анан атам унчукчу эмес. Токтотсоң болобу деген сөздөр болду, бирок кийинчерээк эле кайра колдоп кетишти. Ушул тармакка кетип аткандан кийин унчукушкан жок эч нерсе деп. Кийинчерээк баш отуңар менен кирип кеттиңер да. Ооба. Мектепти бүткөндөн кийин бир алгач ушу шаарга келгем. 11-чи классты бүткөндөн кийин ойго айын деген команда менен. Анан ортодон шаарга келип, шаарда биякта иштеп жүрүп, анан айылда жүрүп, анан кайра жана азыркы Бакыбат талас мурас болуп ошол командага киргем да 2017-жылы. Ал жакта бир жыл ойнодум. Андан кийин эле 2018 достук командасына кирдим. Алында 2018 Норус турниринде келген эмесмин, үйдө жумуштарга байланыштуу. Анан Бишкектин 140 жылдыгы болуп ошол жерге келип, анан ошол оюн бүткөндөн кийин достук командасына сунуш түшкөн. Анан ошол командага кеткем. Анан 9 майга бирок ошо Бакыбат талас командасы барган эмес. А мен достук командасына баргам. Чакыруу болгон, ошол командага кошулгам. Башка командалардан болгон эмеспи? Мисалы Ынтымак. Ал убакта Ынтымактын составы толук болчу. Анткени 2018 Норуска чейин Ынтымактын составы толук болуп алар кеткен. Анан Бакыбат таласка чакыруу болгон. Анда келе алган эмесмин. Кайра андан бир ай өтпөй эле ушу апрелдин башында болчу. Бишкектин 140 жылдыгы болуп жогорку лига командалар ойногон эмес ал убакта. Анан ошондо той улак сыяктуу болуп ошо 140 жылдыкка келип анан достук командасына сунуш болуп ошо достук командасына кошулгам. Бул эң алтын командалардын бири да. Ооба. А ушундай командадан сунуш түшкөн силер үчүн күтүүсүз болду? Күтүүсүз болду. Кандай экен? Чын эле макул болгон. Мен үйдөгүлөргө айтып эле ушул командага ойноп келейин. Бирок алгачкылардан болуп киргенгеби, ушул аябай элдин көз карашы ал убакта башкача болчу. Жаман кабыл алган. Канча нерселер жазылды, телефон ачкым келбейт го ошол убакта. Ошончолукка чейин ба? Ошончолукка чейин болгон. Бирок жетекчилер тарабынан Талас областынан эч кандай ал убакта мындай кысым эч нерсе болгон эмес. Өзүм ошол командага кошулгам. Мисалы эмне болушу мүмкүн? Эмне деген сөздөр? Кетип калды, мындай тигиндей, анан намыс, ушундай сөздөр көп айтылган да. Өзүң жериңе чапсаң болбойт беле деген сыяктуубу? Ал эми ал убакта Ынтымакка кирейин десем Ынтымакка чакыруу болгон эмес да. Ынтымак командасынын составы толук болчу. Анан достук командасынан чакыруу болгон, тем более жогорку лигага макул болуп анан келгем ошол командага. Анда гонорар деле ошондо башталды э? Ооба. Гонорар башталган ошондо. Ош жергесиндегидей болуп бизде анчалык байге сайылбайт. Торпо улак деген жок да биздечи. Мындай эми өзүбүзгө болот. Кудайга шүгүр. Жашаса болот. Жашаса болот. Гонорар менен эле. Ооба.
Ах ата, көкбөрү чолуң өлүп кетет го. Негизи гонорар бул баягы азыркы көкбөрүгө кызыгып жүргөн жаштарга аябай түрткү болуш керек да. Финансы жагы. Эң биринчи кезекте бул фанат болуш керек оюнга. Андан кийин анан результат көрсөткөндөн кийин бул өзүнүн жашоосун, өзүнүн карьерасын спорттогу түптөп кеткенге бир себеп болуш керек да. Силердер ошондой болду деп мисалы. Ооба. Болот эми жашасыз. Эмнеге кеттиңер достуктан? Достуктан ошол убакта Эрлан, Дастан достор болот. Болду эми бир командада ойнойлу, тага чейин бир командада ойногонбуз. Ушулар чакыруу болду. Эми эл жерге кызмат кылалы деп, Талас областына дагы бир ынтымакка дагы чагып алды деп. Ошо. Ынтымакка келгеним ошол экөөнүн салымы чоң да. Ошолор алып келишти беле? Ошолор алып келген. Досту кандай кабыл алды эле? Кетип калган. Кетем дегенде. Дароо эле макул болушту беле же чапсаң болмок, бизде бир аз жүрсөң болмок деген сыяктуу. Канча жыл жүрдүңөр? Төрт жыл ойнодум. Төрт жыл. Төрт жыл ойнодум, анан эми могу 2021 оюн бүткөндөн кийин бошпун да. Мисалы үчүн күзүндө оюндан бошпуз да. Ооба. Анан ошо менен досту командасынын сунуш эми мени кетет деп ойлодубу ойлогон жокпу билбейм. Андан эми ынтымак командасынан ошо ирландар кел чогуу чабуу болду дегенден сунушка макул болуп анан ал жак менен сүйлөшүп анан кеткем командадан. А тигилер деле каршылык көрсөткөн эмес, эчинсиз эмес достук. Ооба. Ынтымак кандай кабыл алды? Ынтымак ал убакта Дастанбек болчу. Асбекович? Дастанбек экен өзү менен сүйлөшүп өзүнө жолугуп келгем. Анан эле ынтымак эми жакшы кабыл алды. Таластан ынтымак составынан эми фамилия списоктон чыккандан кийин жакшы эле кабыл алышкан. Достуктагы гонорарды бербесек дагы деп туруп Дастанбек өзү сүйлөшүппүз, болду келер майда чыйдылар болсо чечип берем деп өзү алып келген Дастанбек. Бул нерсе чын эле баягы чоң жоопкерчилик экен да, урматтуу көрүүчүбүз. Баягы буга чейин дагы биз жетекчилер менен дагы маектешкен учурда айтышкан сөздөр бар болчу. Бул оюнчу биздин командага оюнчу келгенден кийин биз аны сөзсүз түрдө бир эле оюнга катыштырып туруп эле андан сырткары мамилени үзүп койбойбуз. Биз финансылык көйгөйлөр болсо анын баардыгын чечкенге аракет кылып беребиз депчи. Бул бир эле силерде эмес, бүт баардык командалар да ошондой да. Ооба, баардык командаларда деле ошондой. Баардык командалардын жетекчилери ыраазычылык айтып коеюн ушул жерден пайдаланып ошол эле достук командасынын жетекчиси канча жылдан бери команданы түтүп келе жатат. Ал жерден эми буйруганы алдык, ойнодук. Рахмат ошол командага. Ушундай командалар бар үчүн Кыргызстанда. Эми көк бөрү жаатында эми командага түптөп акча табам деген жокко дейм. Ушул жетекчилер өзүнүн жөнтөгүндө намыз үчүн деп ошол эле Сары Өзөн, ошол эле Мурас көлдүн командасы чогулуп атат. Ийгилик намыс командасы мына жогорку лигага чыкты. Жаштык келе жатат сонун. Жаштык командасы да жакшы келе жаткан, бирок тарап кетти го. Тарап кетиштиби? Ооба, эки баласы Сары Өзөн командасына кетти деп атат. Кандай гана мээнеттер болот ошол жерде, жетекчилерге рахмат. Манас Ниязов менен жакынкы күндө эле өзүбүздүн каналыбызга маек чыгарганбыз, көрдүңөрбү эле? Ооба. Ошол жерде айткан сөзү бар болчу да, күлүк аттарды Майрамбек жакшы чабат депчи. Ар кимдин өзүнүн позициясы бар, ошол жактан мыкты. Чын эле коргоочубу, чабуулчубу, жекеме жеке деби көрүлө жүрөбүз да оюндардычы. Анан бир канча дагы көк бөрүгө кызыккандардан угуп калгам, Майрамбек күлүк аттарды чын эле катуу чабат деп. Өзүмө өзү күлүк ат чапканы жагат. Эмнеге күлүк аттар силерге берилет? Билбейм, өзүмө жагат ушу күлүк ат менен күлүк да болбой эле. Анан ар бир баланын өзүнө жарашыктуу ат болот. Кээ биркилер оор аттарды жакшы чабат. А мен өзүмө ушу күлүк аттарды ийген жактырам. Күлүк анан ойногураак ат болсо чаба берем. Күлүктөн башка чапбайсыңар?
Башка кандай жакындагыңар келбейт же? Эми гүлүк ат болсо гүлүк ат чапканга. Мындай эми тренерлер өздөрү деле ошону сунуштайт да. Ошо гүлүк ат кийин ушуну ийм көрөбүз деп анан тренировкаларда ийм көрөбүз. Ошо ылайыктуу болуп калат. Ошого карап ийм өрөбүз. Башынан баштап азыркы күнгө чейин гүлүк аттар барбы? Спорттук карьерада азыркы. Гүлүк ат эми көл ат чаптым. Көп ат чаптым Бакыбаттан Талас эми жана азыркы Бакыбат Таластан Шамалды чаптым. Спартак деген ат чаптым. Күлүк эле болчу. Андан кийин Достукка келип Токмокту эмдейм. Азыр Манас чап аткан Пегасты эмгем. Ошол аттарды эмдейм. Анан Каркыраны эмдейм. Азыр айра быйыл Азияны эмип атам. Каркыра менен көп убакыт өтүп окшойт силерде э? Каркыраны эки жыл чаптым. Ынтымакка келген жылы. Былтыркы жылы чаптым. Азыркы Азия эмнекен? Кандай экен? Азыркы Азия эми Каркыра күлүк оозу катуураак да. Токтобой кетип калат. Бул деле күрүк, бирок ойнок да бул казанга барып сайылып калат. Каркыра сайылбай өтүп кетмей жерлери бар болуп калды да кийинки убак. Азыркы Азия деле жакшы жүрүп калат. Спорттук карьерада ушундай отурбайбы? Мисалы кечээ күнү Манас Ниязов айтты, эгерде бойка сатылса мен өзүм алам деди. Сатылса, бирок сатпайт ал кишини мен билем да ошентип айтты. Рустам Тыналиев комбатты сатса мен алмакмын. Макул ал улакка жарабай эле койсун, бирок жөн эле мен сарайымда байланып турсам мен ошого ыраазы болот элем дейт да. Силерде мындай ушундай нерсе барбы? Бар эми чапкан аттарың өзүңкү болсо жакшы болот э. Багып үйрүгө кошуп кайсыл атты баса бер деп айтат тренерлер. Азыркы чап аткан Азия, Каркыра бар эле. Окудуңарбы мектепти бүткөндөн кийин окуу жагы? Жок. Каалоо болгон жокпу? Каалоо. Ошо окууга физкультурага бюджетке оку деп чакырган окууну бүткөндөн кийинчи. Ошо көк бөрт атам деп кетип калгам шаарга келип. А негизи окууга бир келип туруп анан келип туруп эле кетип калгам да окуй. Окууга барган эмесмин бирок. Келип туруп ошо мен көк бөрт атам деп кичинекейимде кызыгуум аябай күчтүү болчу. Ошондой эле көк бөрт атам деп айылда жүрүп калгам, тоого кетип калгам го. Окуп келсе болмок бекен? Окусам болмок экен деп калам азыр. Кийинчерээк мындай болгон жокпу? Жок, кийинчерээк ошо мен ооанда окугандан кийин окуган деле каалаган жокмун. Негизи ким болгонду каалачу элеңер? Атам мен кичинекейимде пожарныйда иштечи да. Пожарный болом деп эле жүрчүмүн мурда. Ошо менен окуган жокмун да. Ошо менен көк бөрү чолом деп окой да койгом. Эмнеге көк бөрү? Эмнеге башка тандоо жок? Мындай болот го балада. Мен кичинекей кезимде мисалы милиционер болом десең анан барбир учкуч болом десең анан дагы бир нерсе ушинтип кете берет го мындай өзгөрүп өзгөрүп. Силерди кичинекей кезинен баштап эле көк бөрүчү да. Эмнеге көк бөрү? Тоодо көп жүргөндөн го дейм. Тоодо ат эмип көп жүрчүмүн. Көк бөрү чолгонго аябай кызыктым. Байкелерди көрүп ушундай ушуларды болуп чоң чоң командаларга көк бөрү ойносом экен деп. Кудайга шүгүр. Кудай талам берди. Көк бөрү чогуп кетти. Болгондо да кандай көк бөрүчү э? Сонун көк бөрүчү болдуңар чындыгында. Өзүңөрдүн көрөрмандарыңар бир канча алкыш сөздөрүн айтып силерди колдоп мыкты оюнчу экениңерди баса бер деп айтып киргендерин көрүп келебиз. Өзүбүздөрү көрүп жүрөбүз. Ийгилик көк бөрүдөн ийгилик. Ата эне көрөбү экен? Атам көрө берет. Анан апам айтып калат. Көрө албайм. Анан мындай эле аркы комнатага кирип отуруп анан угуп калат экен үйдөгүлөрдөн. Анан утулуп калган күндөрү чалып уруш коет жакшылап дайындамайсыңарбы деп. Апамчы өзгөрбөйт болбосо. Анан укса эле болду, утулуп калды десе эле болду. Жакшы дайындамай койгонсуңар утулуп калдыңар, жакшылап дайындамайсыңарбы деп. Анан эми бул оюн бирде утасың, бирде утуласың. Көрүү кыйын экенби? Көрүү кыйын экен. Апам айтып атат. Көрө албайм деп. Мындай сурап калат да бир жерге барсаң сиз да көрөсүзбү деп апаман сурап калса жок көрө албайм деп айтып калат да. Угуп калам да ушуну.
көрө албайм деп ошо бир жолу кулап калганын көрүп ошодон кийин көрбөйт экен да. Катууладыңарбы эле? Ошо кулап калган көрбөй эле койсом болмок экен деп эле анан чалып калат. Оюн бүткөндөн кийин чалат. Утсак куттуктайт, утулсак урушкулат. Келинчегиңизчи? Келинчегим көрөт, колдойт. Силердин азыркы учурда мынакей бир кыз бир уулдун атасы экенсиңер. Өткөндө Манастан сурасам да айткан, билбейм кандай болот, менин балам улакчы болбойбу депчи. Силердикичи? Каалайт белеңер улакчы болушун? Каалайм. Эгер өкмөр жаатында кетсе колдойм эле. Бирок канчалык кооптуу оюн экенин билесиңер да, аяйсыңар да баары бир. Аяйсың эми, ал эмес, бир тууганың кээде агамдын айылынан барып калат да. Ошо бир тууганың менен бир командада болуш өзү башка экен да. Мындай бир тууганыңды бирөө келип сүзүп кетсе ушунчалык ичиң ачышып ызаланып, анткени айылдан болгон ошондой. Агам ушу эңкейип атканда бирөө катуу келип сүзүп койгон да. Мындай өзүңүн аттын үстүнөн ыйлан келип кайра аны барып сүзүп, мындай ушундай болот экен да. Бир тууган менен тартканда ушундай болот экен. Анан эми тем мындай балаң өзү улакчы болуп анан жана кооптуу экен эметсең ойлоносуң, бирок баарыбир көгбөр ойной берсин, каршы болбойт болчу. Окутам, мен өзүм окуган эмесмин, окубай койгом. Ошо эгер көгбөр жаатын тандаса, кудайым буюрса, аманчылык болсо окутам дагы. Анан эгер көгбөрдү тандай берсе ойной берсин деп айтам, ойной бер деп эле айтам. Акыркы оюн Норустагы жаңы эреже, Манастын оюн сурагам, силердин оюңарды сурагым келип атты. Жаңы эрежеге көз карашыңар кандай? Жаңы эреже мусам бизге жакшы эме түшүп берди окшойт. Ынтымакка ийгиликтүү болду окшойт да. Биз үчүн ийгиликтүү болду эми. Аны кээ бирки түшүнбөгөндөр айтып атат, ынтымак өзү утулуп калып эле ушундай кылып алды деп. Бул эми ага алдыга чейин эле айтылган нерсе да. Быйыл ушундай болот, кресна крест болот. А группанын биринчиси менен Б группанын экинчиси ойнойт деп айтылган. Достук командасы менен бир группа болуп аябай жакшы оюн болду. 4-4 бөлүктөн утулуп калдык. Бирок кайра Сары Өзөн командасы менен жакшы оюн тартуулап кайра финалга барып калдык. Жаңы эреже эми бизге окшогон командаларга жакшы. Болбосо 3-4 ойномокпуз биз. Мурас командасы менен 3-4 ойноп ким билет эле канча жолу 3-4 болуп кетмекпиз да. Анан кресна крест болуп финалга чыктык. Кайра эле ошол достук командасы менен ойнодук. А бирок жанагы аттар чарчап калат экен, оюн бир оюнга көбөйүп кетет экен дегенге кошуласыңар да? Ооба, аттар негизи атаандаш күчтүү болсо аттар чарчайт мындай оюнда деле. Эми тем более мурда 3 оюн болсо азыр 4 оюн болот. Бир оюнга көп болуп атат. Көп болгондо да эми дагы бир финал кошулуп атты да. Аттар чарчады, биздики да жакшы эле. Мисалы Буллитте силер жеңилип калбадыңарбы? Ооба. Ошол учурда болобу мындай бири бириңерди жемелемейчи? Эй, таштап койсоң болмок, салып койсоң болмок, эптирөөк кармабайт белең, же мындай чаппайт белең, тигиндей кылбайт белең деген сыяктуу. Эми ошол жерден ызаланып чыгасың, чыккандан кийин эми катачылык баарыбыздан эле кетти эле ал жерде. Бир эле Буллитте эмес, ага чейин оюндун ичинде баарыбыздан катачылык кетти. Эми бир аз айтышың мүмкүн эми, ушундай кылсаң болмок, эми жакшылап ыргытып койсоң болмок. Эми ал эми болор иш болуп калды. Жеңилдиңер? Жеңилдик, куттуктадык, кеттик ошо менен. Бирок жеңилгенде мындай командада аурора бөлөкчө болуп кетти. Бири бириңди мындай жактырбагандай болуп, кымтырыс болуп, эч ким жок болуп, ушундай болуп атат. Аттарың тарап тазалагың да келбей, ушундай болот. А мындай оюн учурунда аттар жакшы чуркабай койсо, силердин өзүңөрдүн кыялыңардагы мындай өзүңөр ойлонуп аткандагыдай мындай ойноп бербесе атчы, ага деле жиндеген учур болобу? Ушундай учурлар болгон негизи? Болот эми, кээде ат өзүнөн өзү эле кайрылып кетмей калат, бул жака бурулуп кетет. Ошол убакта мындай жинденесиң, сабайсың атын, кээде өзүң туура эмес кылып аласың, улак сала турган жерден сала албай каласың. Катаа деп атпайсыңарбы? Ар биринде бүт баарында болот.
бүт бардыңда өзүңөр айткандайлычы силердин кайсыл оюнда кетирген катаңарды мындай унута албайсыңар? Барбы ушундай? Боюнда эле финалда болду. Жана Манас алып барып салып кетти го. Ошону Уланбай кеңип атканда улак бизде болчу да. Кушчубайдан паз алып атканда ат мойнуна отуруп калып улак түшүп кетет. Ошол жерден Уланбай кеңип алды. Уланбай кеңип ошондо додо болуп атып анан Манаска тийип улак салып кетпеди. Ошол жерден негизи улакты мен жакшы алып кеткенде балким салынбай калат беле деген ойлор боло берет да. Кушчубайдан мен паз алып ушунун аттын мойнуна отуруп калдым да. Көбүрөөк астаа эмет. Ошону Уланбай кеңип ыңгайсыз болуп калды да силерге? Мага ыңгайсыз сол жагынан да болуп калды анан өзүм эметип калмакчы эт алын аттын мойнуна отуруп калдым да ошону Уланбай кеңип кетти анан Манасы койдуп анан Манас улак салып берип улакты ачып кетти. Өзүңөрдү жемелейсиңерби ошол үчүн да? Эмнеге мындай деп э? Ошо аябай ашыгып алмакчы эт мен дагычы улакты алып кетем деп. Эми ал оюндун ичинде болуп турат андайлар. Өзүңөргө гол салган учур болгонбу? Мындай чоң оюнда болгон эмес, өзүмө салган айыл жергесинде болгон. Кандай экен? Мындай казанды айланып кетет экен десек сен өзүбүзгө салып салдың го деп байкелер ушинтип айтып койбойт белеңер дедим да мен билбей калыптын десем. Эми сен казанды айланып туруп кетип калат го кайра деп ойлогонбуз дейт. Өтүп барып казандан кайра келип казанга салып салгансың. Чагып келатсаң алдыңан чыгып кечинде сүйлөшүп атканда айтып атты да. Мен айттым эскертип койсоңуздар болмок десем, ошо биз сени өзүң казанды айланып кайра ушинтип чыгат экен деп ойлогонбуз да дейт го. Негизи күчтүү оюндарда эми андай деле болбойт, эми салыш керек деген эле ой болот да команда үчүн. Эми жогорку лиганын оюндары негизи эмоциональный болгондон кийин мындай укпай деле каласың эмне болуп аткандагы. Кээде жеңил болот, кээде катуу болот. Азыр тайказандар мындай коопсуздураак кылып жакшынакай кылып атат го азыр, жумшак. Баардыгыбыз билебиз, көк бөрү бул күйөрмандар менен көк бөрү да э. Күйөрмандар ушунчалык бийикке чыгарды. Бул оюнга мындай кыянаттык кылсаңар, өзүңөрдүн спорттук карьераңарга кандай туура эмес нерсени мындай киргизип алсаңар, кайра күйөрманы өздөрү эле түшүрүп коюшу бул толук мындай айта алам мындай боло турган эле иш. Мындай көрмандарды нааразы кылбаш үчүн, кызыктуу оюн тартуулаш үчүн мындай аракет кыласыңар да ар бир оюнда. Ооба, эми көрмандар бар, көк бөрү ойногуп атат. Көрманы жок оюн болсо билбейм кандай болот. Мындай кызыксыз эле болуп калат го дейм. Элдер чыгып өзүң менен өзүң тренировка кылып аткандай эле болуп калат го дейм менин оюмча. Машыгууларды өткөрүп аткандай эч ким жок болот, ошол сыяктуу эле болуп калат го дейм. Анан азыр күйөрмандар аябай көп болду. Командалар, ар бир команда күчтөнүп атат, жакшы оюндар болуп атат. Эми күйөрман бар, жакшы болот. Буюрса, ийгилик каалайсызбы Айрамбек? Бир гана ийгилик каалайсыз өзүңөрдүн көрүүчүлөрүңөргө, күйөрмандарыңарга, жалпы биздин көрүп аткандарга, көк бөрүнүн мыктыларына бир жыйынтык сөз айтсаңыз. Биринчиден ушу жараткан аллага чексиз мактоолор, көп көп шүгүрлөр болсун. Ошол эле ушу команда жетектеп аткан кайсы команда болбосун агалар, бизден улуу болуш керек эми команда жетекчилери, баарына терең ыраазычылык. Кандай гана мээнеттер кылып атат. Андан кийин ушу күйөрмандарга кайрылмакчымын. Ар дайым ушу кыргыз көк бөрүсүн колдоп жүрөңүздөр. Бөлүнбөйлү, жаман нерсе жазбайлы, ушу кыргызстанда көк бөрү өнүгөрсүн. Чоң рахмат Айрамбек. Ийгилик спортто, жеке жашоодо бүт баардык бир кылып жакшы болсун, жамандык болбосун, жакшылыктын үстүндө жүргүлө, ийгиликтердин үстүндө жүргүлө. Сонун ысымыңар бар азыркы спорттук карьерада, ошону булгабагыла. Бир гана ийгилик каалайм. Чоң рахмат. Мыктысыңар, чын эле мыктысыңар. Урматтуу көрүүчүбүз, жыйынтыктайбыз. Мына ушинтип кезектеги бир көк бөрүнүн мыктысы менен маектешкенге аракет кылдык, канчалык сиздерге жеткиздик, канчалык бир ой калтырдык, канчалык маалымат алып бердик. Анын баардыгын өзүңүздөр бир комментарий бөлүккө жазып кетсеңиздер болот, ой калтырып кетсеңиздер болот. Көрүшкөнчө, буюрса 9 майда көрүшкөнчө аман эсен туруңуздар.